Урматтуу төраға, урматтуу депутаттар, урматтуу Алмазбек Акунжанов, мен сизге жылдын башында эле айттым эле, могуреки Тоң районунда Туз көл боюнча. Тигил бизнесмен же Туз көлдү иштетсин, же элге кайтарып берсин. Туз көлгө барган туристтердин баары ошол жерде, уникальный көл бул. Бир Израилде бар, бир Турцияда бар, бир Кыргызстанда бар. Эми ошол жерди уят элемичи, уяласың. Же жакшынакай иштетпейт, же элге кайтарып бербейт, же конкурска чыгаргыла да. Эми ушунча бийликтин күчү жетпей койду ушул балагачы. Экинчи маселе, могу мигранттардын балдары мектепке окууга кирели десе, метрикасында орусча жазылып калган, а мектептеги электронный очередьте РУ деп албай атышат. Бул өтө чоң көйгөй. Же Россияда окуй албаса, же Кыргызстанда окуй албаса, бул каякта окуйт бул байкуштар? Урматтуу төрага, ушул метрика боюнча окууга кирүү мигранттын балдары боюнча Кыргызстанда протоколдук тапшырма берүүгө жардам берсеңиз. Ушун протоколдук тапшырма берип, көзөмөлдөп коелу. Андан кийин мына Чоң Кемин улуттук паркында бир 10го жакын айыл бар. Эми ошонун жолун көрсөңүз, эми жүрөгүңүз түшөт. Илгери биз Истамбулда окуп жүргөндө ата энебизге кат жаздык эле: «Ата эне, кандайсыз, бизди сагындык, жакында жолугабыз», — деп. Жолукканыбыз бир жылда бир келебиз. Бул министр транспорттун фамилиясын дагы билбейм, өңүн да көргөн жокпуз. Урматтуу министр, транспорт министри, биз сизди сагындык. Жогорку Кеңешке келип, бир өңүңүздү көргөзүп койсоңуз, жакшы болот эле. Биз сизди аябай сагындык. Сиз барсызбы, жоксузбу? Же мындай кат жазалыбы, кандай кылалыбы? Тилляевден башка эч ким келбейт, же Тилляев байкуш жетишпейт. Биз кээ бир министрлерди аябай сагындык, Алмазбек Акунжанович, буюрбасын сагындык. Ушу бир келип койсо, бизге бир келип, бир өңүн көргөзүп койсо, бир келип кетчү ош жака деп ырдайлыбы же эмне кылабыз, кандай кылабыз? Бир Жогорку Кеңешке бир келип кетсе, ушу көрсөк, анан ушул көйгөйлөрдү чечип алсак. Эми биз деле президентти уздагабыз, чакырбагыла деп атасыңар, чакырбай эле коелу, бирок кээде бир өңүн көрүп койбойлубу, Алмазбек Акунжанович. Бул барбы, бул кабинет министрдин деле өңүн унутуп баратабыз, фамилиясы Жапаров Акылбек. Бул Минтрансты вообще көрө элекмин, буюрбасын. Эми карганабызбы? Бул Чоң Кемин жолу туристтик жол, арабтарды алып барасың, кээде уяласың, уяласың. Баягындай бомба түшкөндөй эле да, болгондо осколочный бомба менен аткандай эле. Ушуну бир карап койбойбу мында туристтик жерлерди. Жакшылык болсун, ийгилик, рахмат.